Мына бул жерде бүгүн, Кудай буюрса, «Эл үмүтү» деген жаштардын немеси чыгып атат. Ошого колдоюн деп келдим жаштарды. Ушул азыр жаштар чыгып, кичине Кыргызстанды көтөрсө, жакшы болот эле. Эскилердин баары тең ордун бошотпойбу, болду да, эми жаштарга берели да, жаштар неметсин, өздөрү иштесин алар дагы. Ушуларды эметсе, шайласак, биз эч качан жаңылбайбыз и жакшы жолго түшөбүз. «Эл үмүтүндө» основной эмелер жаштар экен, а келечек жаштардыкы дегендей. Эми жаштар иштеш керек чынында элечи. Эми жаштар дагы, жаштар да аралашпаса болбойт да. Биз мурункулардын баарын көрдүк чынында элечи. Эми ушу келечек ушу жаштардыкы, бул жигиттерди, ушу кыздар, айымдарды жакшы иштейт го деп ойлойм да ушу.